Кулактандыруу: сиздин сыналгыңыз «Эл эмне дейт» тармагына кошулду. Айымдар жана мырзалар, назарыңыздарда жаңы долбоор «Эл эмне дейт». Менен окуялар. Эл эмне дейт? Менен көргүн эми биздин угарман. Эл эмне дейт? Сыналгыдан көрө кыргызстаным. Эл эмне дейт? Бир да чыгарылыш калтырбагын. Эл эмне дейт? Электегин айтканын элдин, эркин сөздү айтканы келдим. Угуп жатсаң жаңыланып, Кыргызстаным өсүп бараткандан белги. Камалбагын ойлорго дем, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин. Өнөрүң болсо, өргө чапкын, досум, ойлобостон элиң эмне дерин. Эл эмне дейт? Элим эмне дейт? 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 Келгениңизге чоң рахмат. Эчтеке эмес. Чыгса, баары жакты. Ой, баары абдан сонун болбодубу? Салаттардын рецепттерин жазып алайын анан, э? Албетте. Мага да салатыңар жакты. Рахмат. Таарынбай кеткиле. Ой, эмнеге таарынбак эле? Мейли. Таарынбай кетиңиз, э, жакшы баргыла. Дагы келип туруңуз, ай. Тажатвиди, тажатвиди. Башы ооруп кетти сүйлөй берип. Этичи, эти да чийки экен. Ой, эт эмес, салаттарын жеп көрдүм, салат вообще болбогон экен. Туй, эмне салып тур, көрчү. Туй, елки палки, эки алма салып коюптур. Күйөөсү кечки ремонту жөнүндө айтып берди. Басандан көрө үйгө барып ысык чай ичеличи, чай да муздап калыптыр. Кечки отурушту го. 3 саат отурушту. Алып 3. келгени бир ваза. Жүр эми, өзүбүз чай ичебиз. Баары болот бизде тыкы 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 тыкы. Мына биз үчүн ырлар да жазып атышат. Сиздер менен кайрадан Тыкы Channel. Бизге болсо баракчага кошулуңуздар. Азыр болсо бүгүн сиздер менен чогуу паркур дегенди үйрөнөбүз. Паркур кандай? Паркур деген мисалы сальто жасайт. Азыр биз чогуу тетиги бийик немеге чыгабыз дагы, мына үстүнөн сальто ашып жерге түшөм. Жүр. Э, Саку. Артка жасайм сальто. Билесиңби? Арткабы? Вообще бийик экен, э? Секиресиңби? Тартып атасыңбы сен? Ооба. Артка секирейинби же астка секирейинби? Бол, секирчи. Мындай секирейин, э? Мына, достор, азыр биз артка сальто жасайбыз. Эмне кылып атасыңар биякта? Беке, видео тартып атканбыз. Э, кайдагы видео? Биякта тартса болбойт видео. Беке, тартып алалычы, бир трюк кылып атканбыз азыр. Тур, ал досуңду. Кеткиле, давай. Нормально эле? Тарттыңбы? Ооба, тарттым. Тарттыңбы? Ооба. Жаш түрк болду. Монтаж. О! Бір монтаждай бул. Жүр, кетпейли. Тыкы. А? Мен кете берейинби? Узун жолго чыкканда сөзсүз түрдө жолдун боюндагы ашканалардан тамактанабыз. Биздин Айжамал ошондой ашканаларда тейлөөчү болуп иштейт. Шорты менен сууга машина менен көлгө барып бир секирдик, бизге секирем деп калды. Шортысы мондай. Саламатсыздар. Не заказ кыласың? Мага манты берип коюңузчу. Мага лагман деп койгон. Мага лагман. Так, стоп, стоп. Бирден айтып кой. Мантылар колдор көтөрүлө. Эй, сен да мантысың, колуң көтөрбөйсүңбү? Мен да. Эй, лагмандар. Биз экөө. Өйдөрөк, өйдөрөк. Көтөрбөйсүңбү, эй? Эй, сен. Курдак. Курдак. Сен кимсиң, эй? Пюремин. Эй, окшуш келсин. Сенчи? Мен шашлыкпын. Түшүндүм. Азыр болот. Жалбырактар да мындай жерге сен сапырылып, сапырылып жүргөндө тигиндей ырдап коет. Кечиресиздер. Ай, кечиресиздер. Мантылар. Эме, башка нерсе заказ кылбайсыңарбы? Эмнеге? Тиги каскандарды көкүшө жалып өтүп калыптыр. А эмнеңер бар? Курдакчы келе, курдактан мындай. А мейли, курдак берип коёюн. Эки курдак. Мына эле жей беребиз. Эки курдак. Жакшы отуруп атабыз эми. Ай, лагман. Заказ кылгандар колуңар көтөрсөңөр. Башка нерсе заказ кылбайсыңарбы? Эмнеге? Тиги лагман чөйгөн эженин бүгүн черный кассасы бар экен, эрте кетип калган. А эмне бар, эже? Курдак, курдак. Курдак? Сонун курдак, даамдуу. Макул. Курдак. Бизге дагы курдак. Макул, эки курдак. Мантылар, мына силер курдагыңар. Лагмандар. Биз, эже. Сеники эмне эле? Шашлык. А, шашлык, азыр. Сен ким элең? Пюре. Өзүң эзип ал, вилка сага. Тамагың татты болсун. Рахмат. Чоңуз, чоңуз, чоңуз. Меники кана? Сиздики эмне эле? Куурдак. Ий, курдак калбаган. Тамагыңыз татты болсун. Эге, сенден бир жейм азыр, э. Баарыбыздан бир бирден жей. Жоголгула. Бефрон дайым наристеңиздин саламаттыгынын сакчылыгында. Нобель компаниясынын дарысы. Илгери-илгери абышка кемпир жашаптыр. Алардын баласы. Сен бияка тур. Ай! Айжан! Ай, турбайсыңбы, саат канча болду? Тур, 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 тур! Үйдүн баарын жыйнаш керек, тур! Апа, мен ооруп калыптырмын. Э? Ооруп калыптырмын. И, жат, жат анда, жат, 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 жат сен. Жат, жат. Анда эс алып ал, жат. Мен анда өзүм эле жыйнайын анда. Жок, ай. Алтыш, менчи бир күнү ооруп, кайненем бүт баарын жасап атпайбы. Полдун баарын жууп. Ооба да. Мен дагы бир жума ооруйм. Ооба. Айжан! Кызым! Эмне тамак жасап берейин? Апа, лагман. Лагман? Лагман. Макул. Ай, менге. Мына, мына, ушинтип эле отура берет, эчтеке кылбайт. Айтсам ишенбейсиң, мына мен кылам жумуштун баарын. Ай, сени келин дейт. Эмне кылганың? Шыпырам, монун баарын жууйм, идиштин баарын мен жууйм, мына азыр тамак жасаш керек. Айтсам ишенбейсиң сен. Апа, эме? Эркин! Сен менен мага сүйлөшөм. Ай, балам, кел. Конфет жейсиңби? Ай. Балаң чоңоюп калыптыр, Эркин. Бул сенин балаң да баягы. Ооба, өзүм балам. Эй, чоңоюп калгандыр го. Ай, Канчанчы класс болду? Экинчи класска көчүп келсең. Экинчи класс болсо, тост айтканга жарап калгандыр го. Ай, жарап калган, Кел, кел. кана, тост айтчы бизге, кана. Балам, кел, кел. Кел, уялба, уялба. Кел, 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 башталардын кел. алдында. Кана, Кел, кана. кел, кел, жаныма бери тур. Эй, кел, кел, кел. Эй, молодец. Эми эмне десем, буга чейинки айтылган сөздөргө кошулам. Ай, Ай, азамат, молодец. азамат, азамат. Бактылуу болгула. Ай, жакшы, жакшы. Силерге кааларым бакыт таалай, узун өмүр, чын ден соолукту каалайм. Ай, Эркин. Мунун баарын балаң каяктан үйрөндү эле? Ырыскы. Неме, бир айга айылга жибергем чоң апасын. Баарын билет. Ушундай жакшынакай аяш аталарыма бир сапы созуп коеюн. Издейм сени. Ырдаганда да. Арасынан. Каныбызда бар да. Жакшы. Келгиле, алып коелу. Көңүл байлабай кой. Бир жума тайкесинде жашаган. Мында үйрөнүп алыптыр тайкесинен. Тайкелер ушундай кылат. Жакшы. Ата. Ай, балам. Саат 12 болду, кайда жүрөсүң? А мен Азиздикинде жүргөм. Азиздикинде? Досуңкунда болдуңбу? Азиздикинде. Азиз, чыкчы. Могу Азиз досуңдун үйүндө болдуңбу? Мен Азиз дедимби? Ооба. Азизаныкында жүргөм. Азизаныкында? Азиза. Азиз, алтыным, чыкчы. Жан, привет. Улум, сен качандан бери мени алдап калгансың? Сага окшушту атасын тарткан алдамчы. Катке, кыйынчылбай эле койчу. Кыйынчылбай, кандай кыйынчылбай? Катке. О, кыйкырып коет, өзүң келгениңе 5 эле мүнөт болду. Костюмчан жатып алып. Тарбиялап атам. Кандай тарбиялап атасың? Мейли. Обедте келсем, жоксуң үйдө. Кайда жүрдүң? Кошуна акында жүрдүм, Гүлп акында. Султан Сулейман деген төрөсү сериал. Кантип далилдеп бер? Кара азыр, Султан! Стул! Султан Сулеймандын хат кызметлери. Ушул Султан. Султан эми сени көрдүбү? Көрдү. Далилдедиңби? Тур, эй, сен Көрдү, жат э? эртерээк, балам. Эртең сабакка отурасың. Тур. Сен костюм чеч ал, кир болуп калып. Эртеңки жумушуга бас, сен тур, чеч. Эй! Точно Султанды көрдү. Анан эмне? Тамара. Мен эмне кылайын? Кет бар. Каянан кетейин? Каяктан келдиң эле? Терезеден кирбедим. Ошол жактан чык, бар, кет, бар. Бар, кет, бар. Давай анда. Давай, бар. Кет, бар. Уктадуу күйөө. Уктук дейт, бар, кет, кет. Жалкоо. Кет. Ал баарынан мыкты, аны менен абдан кызыктуу. Мага дайыма жардамга келет. Экөөбүздүн окшош жактарыбыз да көп. Эң башкысы, ал ар дайым мени менен, ар дайым интернет тарифи онлайнда бол. Келечектеги кайнене, кайната менен таанышуу балдар үчүн аябай оор сыноо болуп саналат. Ата, апа, бул Чыңгыз. Салам. Жакшысыңбы? Саламатсызбы? Жакшы. Чыңгыз. Чыңгыз, мына биздин кызыбыз сиз жөнүндө көп нерсе айтты. Чыңгыз, окууну каяктан бүттүң эле? Сен кайсы жерде окууну бүттүң эле? Политехте. Политехте. Так. Политехте бүткөм. Политех. Азамат, жакшы. А иштеген жумушуңуз барбы? Айлыгың канча? 35. Ооба, архитектор болуп иштейм. Жакшы. Мам, пап, мен барып чай коюп келейин, силер отуруп сүйлөшүп. Жөн эле барсың, конокту сыйлаш керек да. Конокту деген сыйлаш керек. Чыңгыз, ачык эле сүйлөшөлү. Сен биздин кызыбызды чындап эле жакшы көрөсүңбү же бул Баары временно. Ия. Биздин кызыбызды сүйсөң, сен күндө биздин үйүбүздө отун жарасың. Чыңгыз, Чыңгызенок. Түшүн. Күнүгө, Кудайдын кутту күнү үйгө продукты ташыйсың, акча ташыйсың. Кыскасы, үйдөгү оокаттардын баарын жасайсың. Эң башкысы. Эң башкысы, кызымдын фамилиясын аласың. Жок. Ата, апа, кайра баштадыңарбы? Качан коесуңар ушуңарды? Ай, кызым, таанышып атабыз. Жакшы. Таанышып эле бүтүп калдык. Эми чай берели. Чай берели. Чай, чай. Чыңгыз, жолдоп. Чай берели. Кош келипсиз, кош келипсиз. Жаңы төрөлгөн балдар менен көп сүйлөшүү керек, анткени алар сүйлөгөндү билбесе дагы, баарын түшүнүп турушат. Балако менин, аяйым менин, агугу, агугу. Кана мама? Ку-ку. Мама кана, балам? Ку-ку. Жаным менин, жаным. Ай, анча эркелетпе эми, кийин ыйлак болуп калат. Анча эркелетпе, бар, мен өзүм карап турам, бар, жумуштарыңды кыла бер. Эй, менин кошуюм, таттуу баттуу, менин алдыма кетен мойдунан кош. Ыйлаба, ыйлаба, кака, кака, жөн ыйлаба. Ку-ку, ку-ку. Ап, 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 ап. Ай, апа, мен өзүм сурап коём баланы. Сиз жумуштарыңызды бүтүрө бериңиз, э? Бүтүрүп кое бериңиз. Агуду? Ага-га, ачугагагучу, абу-бу-бу, азюзюзю, агу-га-га-га, бу-бу-бу-бу. Эй, Айжан! Айжан! Эй, балаңды карабайсыңбы? Ыйлап атат. Жаным менин, мушугу менин. Кел ого, кайсыңбы, балако? Кел, кел ого. Менин жаным, жаным го, жаным менин, жаным. Уктадыбы? Эркин! Эркин! Ой, ой, ап, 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 ап. Кыргыздардын ар бир тою операция пакет менен бүтөт. Ал операцияны кантип кылуу керек? Келиндер үчүн атайын инструкция. Так, келиндер. Бүгүнкү сабак операция баштык. Бул операция кантип өтөт, мага ким айтат? Баштыкты алабыз дагы, тамак ашты салабыз. Жок, no. Операция баштыктын өзүнүн эрежелери бар. Алгачкы эреже: ресторанга барганда эле официанттар менен достошобуз. Эмнеге билесиңерби? Анткени дал ушул баштыкты дал ушул официанттар берет бизге. Кеттик анда эмесе. Операция баштыкты баштоордун биринчи эрежеси, биринчи кадамы — разведка. Эки жакты карайбыз. Көздүн кыйыгы менен карайбыз. Эч ким байкаган жокпу, демек баары даяр. Кайненени карайбыз дагы, көздү кыскандан кийин баштайбыз. Кантип баштайбыз? Салаттарды контейнерге салабыз, нандарды бөлөк пакетке салабыз. Жок, нет. Мына, операция баштык деген мондай болот. Пакетти аласыңар дагы, баарын чогултуп туруп, шашпагыла, шашпагыла. Акыркы ингредиент калды. Микс, комбо, фреш, фаталити. Каалагандай эте бергиле. Операция баштык ушунусу менен операция баштык болуп эсептелинет. А муну кантип жейбиз? В том-то и дело, муну биз жебейбиз. Эртеси күнү кошуна колондорду чакырабыз. Биз кечээ тойго бардык эле деп, бүт баарына кечиктен ооз тийгизебиз. Ошентип биз бир айылды багабыз. Урматтуу келиндер, силер деген тойго даярсыңар. Операция баштык курсун ийгиликтүү өттүңөр. Прическаңарды жасагыла, кийимиңерди кийгиле, тойго марш. Мен болсо Султан Сулейман көрөм, силер келгенде айтып берем, түшүндүңөр да, э? Ай, азаматтар, азаматтар, түз баскыла, түз баскыла, ай. А болбосо мага. Мен билем интеллектуалдык шоу уланууда. Суроо жооп рубрикасын баштайбыз. Мадагаскардын борбору? Антананариву. Марс планетасынын спутниги? Деймос. Кокон хандыгы кайсы жылы жаралган? 1711. Эти ысып, чыргып, баш оору коштогон эң кеңири тараган оору? Бул деген Тайлалхот, сасык тумоону унутканда Нобель компаниясынын дарысы. Кандай дейсиз? Сасык тумоо. Унутуп калыптырмын. Кыргыздарда ырым жырымдар, макал лакаптар жана накыл сөздөр абдан көп. Бирок ошонун баарын ким жана качан ойлоп чыгарганын эч ким билбейт. Ушу келиндер монтип бербей эле койсо чайды, э? Ушуна минтип берчи, кана, минтип берип көрчү, минтип. Акыры минтип эле. О. Жакшы, жакшы, жакшы. Ушинтип макулбу? Аксакалдар, Сооронбай уулду болуптур, ат коюп бергилечи деп атышат. Жакшы, биз азыр аяктабыз. Жайлоодо. Жайлообек койгула. Жайлообек, Жайлообек. О, рахмат, рахмат. Келиңиз. Ой, кечээ тиги Москвада съезд болуптур. Аксакалдар. Кошуна төлөптүр. Ат коюш керек болуп атат. Жакшы, жакшы. Съезд кандай болуп турат? Съездбек коюп койгула. О, съездбек. О, аксакалдар. Тиги Сооронбай күтүп жүрүп 12 уулдан кийин кыздуу болду. Ат коюп бергиле деп атат. 12 уулдан кийин? Айда. Аида. Аида. Аида болот. Жакшы. Аксакалдар, тиги Эркин байке уулду болду. Ким коем атын? Азыр кайсы күн? Бүгүн дүйшөмбү. Дүйшөнбек деп койгула. Шейшембек. Шаршембек. Бейшембек. Амин. Жумабек, Жумабек. Ошондо мунусу Ишенбек, э? Жок, Субботабек деп койгула. Субботабек. Бүгүн субботада. Аксакалдар, Мырзабек кыздуу болду, аты ким коебуз? Айганыш деп койгула. Апай, кой, кой. Башы биякта турбайбы? Анда Канышай. Тиги жайт. Аксакалдар. Тиги сапарда жүрүп уулду болдум. Атын ким деп койсом болот? Сапарда жүрсөңөр, анда Сапар деп койгула. Туура, туура. Ассалому алейкум. Тиги экинчи уулума да ат коюп берип коюңуздарчы. Жапар деп койгула. Капар деп койгула. Гапар деп койгула. Кое тур, кое тур, кое тур. Мен могу алфавитти ал дагы, кийинки балдардын атын өзүң эле коюп ал. Ооба, бизди кыйнабай, э? Ай, могу элдердин балдарынын атын кое бербей, кичине жер сууну да атабайлыбы? Ооба. Э? Баягыда бир өтүп баратсам, бир соройгон үч тоо бар экен. Неге окшогончу? Анан ошонун атын деп коебайлы. Окшошуп атпайбы? Бирок аны укса, эл эмне дейт, ай? Эл дей берет да. Менен окуялар. Эл эмне дейт? Көргүн эми биздин угарман. Эл эмне дейт? Сыналгыдан көрө Кыргызстаным. Эл эмне дейт? Бир да чыгарылыш калтырбай.